жашап жаткан планета өзүнчө бир күнөсканага окшош. Жердеги климат жана андагы өзгөрүүлөр өз мезгили менен өзгөрүлүп, кудум эле күнөскана сыяктуу. Бүгүнкү күндө күнөсканаларда күнүмдүк тиричиликке керектүү мөмө-жемиштерди өстүрүп, кышында жаңы бышкан продукциялардын түрүн чыгарган кызыгуучу жеке ишкерлер арбын эле кездешет. Бирок күнөсканада жер жемиш өстүрсө, башка өлкөлөрдө чоң көлөмдөгү күнөсканаларды курушуп, өзгөчө бир ботаника багына айландырышкан. Бул жерлерде дүйнөдө сейрек кездешүүчү дарактар жана гүлдөрдүн түрү өстүрүлөт. Бүгүн биз сиздерге ушундай ботаникалык бактардын бир канчасын көрсөтүп өтөбүз. Эгер видео сизге жаккан болсо, лайкты басып, каналга жазылууну унутпаңыз. Мындан ары биз сиздерге мындан да кызыктуу видеолорду даярдоого аракет жасайбыз. Нурсултан Поэзов, Салам медиасы үчүн.